Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, кой сүйүүчүлөр, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге сатыла турган 5 матка, анан бир ургачы козу, анан 4 коз кочкор көрсөтүп беребиз. Булар дача суда, аэропорт Манаста. Ушул эки карасы бар, үч кызылы бар, анан бир ургачы козу бар. Ушулар сатылат. Ким ургач издегендер болсо, байланышып көрүңүздөр. Азыр маалыматтарын тактайбыз, бааларын айтабыз, анан соодалашсаңыздар болот. Баары бооз, а? Баары бооз, экөөсү жакында тууйт экен. Мынау менен мынау уже место издеп жатып калыптыр. Караңыздар, курсактары чыгып, мына козунун ары жагындалар мына. Мына коз тосуп калып атат азыр эми. Мен баштай берейин. Жакын бооздору мына мынау. Мынау менен ары жагында башын көтөрүп турган кой экөөбү. Экөөсү жакын бооздор, ушул экөөсү төрт тиш койлор. Ошондо жазгы 2 жаш, а? Кыскасы, уже 2ге жакындап калган койлор да. Төрт тиш дегенде түшүндүңүздөр. Анан мынау кой бар, төгөрөк тиш. Анан эки кара кой бар, 8ди жаңы чакырган, жазга 4 жаш, 3,5 жаштыктан өтүп калган койлор. Анан мынау быйыл ургачы козу. Бешөөбүз тең сатылат. Азыр ар биринин баалары ар кандай. Бирок чамалап туруп айталы. Мыногу кой менен, мына мынау бооз токту менен тетиги мынау дагы төрт тиш. Ошол экөөсүнүн баасы 140 миң сом, 70 миң сомдончу. Мына мынау кой менен тетиги кызыл койдун баасы. Мына бурчта экөөсү калды го. Мына 70 миң сомдон. Мына экөөсүчү. Мыногу сары кой, мына козу менен сары кой 50 миң, козусу 25 миң. Козу экөө бир баабы же кандай? Отдельно. Кой 50 миң сурап атам, козуга 25 Могу миң. сары койго 50 миң сурап атат экен, могу козуга 25 миң сурап атат экен. Анан мынау кара койлорго 55 миң сомдон сурап атат. Бойлуу койлор. Мынау кара кой январда тууйт дейт. Августта качкан экен. Сары кочкордон качкан, а? Же кара кочкордонбу? Сарыдан, бул эменин, француздун баласынан качкан. Мынау кара кой, а? Французский линиядан качкан. Аркы акам эменин. Бул алган кой экен. Ал да кызылдан качкан, караданбы? Алга кызылдан. А, бул да кызылдан качкан. Өзүмдүн койдорум. Мынау июнда тууду беле, а? Ооба, козусу өлүп калган десең, көргөн элем го. Неме? Мынауну бирок мурун ютуп көргөндөр болсо эстейт. Колу 89. Эме, тууганда ушул козусу менен сатыкка чыккан, бирок сатылганга чейин козусу өлүп калган. Анан бул кой ошон үчүн семиз. Козусу өлүп, жок, бооз болсо да эттүү дегеним да. Анан бул августта качкан да, э? Ошон. Болду. Так, мынау экөө 140, каралар 110 миң сом. Мынау экөөнү 70 миң десеңиздер да болот, эки комплекти. Кыскасы, ушундай баага коюлду. Буларды кызыксаңыздар, өзүңүздөр дагы байланышып көрөсүздөр, соодалашсаңыздар болот. Дареги Кара Балтада, жаштарын айттык. Дача Суу Бишкек деген. Дача Суу, аэропорт Манас, туугандар. Доставка ал бул жакты өзүңүздөр сүйлөшүп уюштурасыздар, жардам берет. Мына ушулар сатыкка коюлду. В общем-то, койлорду көрдүңүздөр. Мындай арык дагы эмес, өтө былт семиз дагы эмес, рабочий формада. Кулактары Машалла. Мына 70 миңден сурагандардын кулактары 20. Мына эле көп, а? Мынау менен тетиги. Берки мына караныкы, карасаң, караныкы 19. Калгандыкы деле ошол 18. Мына кара, куйруктарын көрүп коелучу, куйрук. Мына афган болгону менен куйругу өтө идеальный кой экен, а? Жүнү да жакшы. Кара афган сүйгөндөр үчүн мына кара афган кой жакшы. Берки ак сарыныкы дагы кулагы ошол 20. Мына ак сарыныкы, э? Бул Ахмет дегенден алган болчубуз. Мындан бир козу алдык. Ушастиктен. Ушастиктен, аха. Азыр төгөрөктү сатып атам. Болду. Ушулар сатылат. Кызыксаңыздар, байланышып көрүңүздөр. Азыр төрт козу кочкор бар, аны да чыгарып көрсөтөбүз. Мынау төрт козу кочкор ушул, үчөөсү кызыл, бирөөсү кара. Туугандар, мына линияларын айтып берейин. Мыногу широкий, мына бери карап турган грузин, кара дагы граф, нары чекеде кичинекей сулуу козу кочкор дагы граф. Грузин, граф, широкий линиясындагылар. Булар өзүнүн коромдо туулган эмелер, козу кочкордор. Арыгыраак болуп калды. Анан бой, кулак эмесине, эксерине караса, жакшы. Канау кара кочкордун шериги? Бир кара бар эле го. Кара наны дос коюп коеюн. Кечке. Сатылып кеттиби ал? Мынага кызыккан элем, буну кой дедим. Азыр мына кара козу кочкор графтын эмеси, небереси, баягы Фердинанддын баласы да. Бунун баасы 1000 доллар сурайм. Кулагы 20, бою 85. Кулагы 20, бою 85. Наркы дагы граф, а мынау ортодогу? Тазалык турат го, ошол дагы графтын эмеси, линиясы. Ал Так. 6 айлык. Ортодогу тик турган? Ол грузин. Грузин, бул широкий. Параметрлер примерно 80ден, 85тен өтүп калат экен, э? Эң кичинеси ошо 80 плюс, мыналары 85 плюс, 90го жакын да. Мына чоңуч мынасу 80ден 85ке чейин. Кулактары мынау 20 таза, мынауку 19 ортодогу, артыңкы 20, караңгы 20. Болду. А бааларын кандай коесуз сонда? Караны 1000 доллар. Мына сары турса. Ана 55 000 кеми бар. 55 000 кеми бар дейт, кичинекей 20 жүндүүдү. Мына чоң 60. Чоңу 60. Беркиси 55 000. Беркиси 55 000. Широкийдики. Болду, 55 000ден 1000 долларга чейин экен. Кыскасы, бул жагында байланышып көрөсүздөр. Ушул кочкорлор жакса, сүйлөшүңүздөр. Булар дареги дача сууда. Койлор менен кочкорлор чыкты, байланышып көрүңүздөр.